баягы суроо экен, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үч нерсенин чыны да чын, тамашасы да чын деп, ошону баягы кинодо нике кылган адамдардын акыбары кандай болот деген суроо экен. Саласун жиддухунна жид ва хазлухунна жид деген Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Үч нерсе, анын тамашасы дагы чын, чыны дагы чын деген саллаллаху алейхи вассалам. Ошонун бирөөсү нике. Нике. Тамашалабайса деле нике болуп калат деген маселе бар. Ошонун негизинде суроо болуп атат бул нерсе. Негизи уламалар айтат, эгерде экөөбүз тең эки көбөнүн астында, элдин астында биз эрди катынбыз деп, никелештик деп, кол коюп неме кылса, нике жүрүп калат дейт. Жүрүп калат дейт. Негизи мындай оюн кылган туура эмес. Намахарам эркек менен аял ошондой ойногон өзү туура эмес. Түшүнүңөрбү? Ойносо ери бар, аялы бар адамдар өздөрү ойной берсин. Бирок намахарам эки адамды мындай кылган туура эмес нерсе. Бирок болуп калса, уламалар нике болуп калат дейт. Анын жолу, болбой калаткан жолу, бир жолу бар. Ошол кино тартылабы, башка болобу, ошонун астында айтып коюш керек. Биз мына учурда эле элдин көзүнчө эле кинодо эле ушундай эмени аткарып атабыз. Артист болуп атабыз. Биз эрди катын эмеспиз, нике да кылбайбыз деп айтып койсо, нике болбойт. Бирок негизи эле намахарам эркек менен аялдын мындай жолго барганы туура эмес. Түшүнүңөрбү? Аны эри барлар, аялы барлар аткарам десе аткара берсин.